Кадамжа шаарындагы биринчи класстын окуучусу Ибрахим Авазовдун досунун өмүрүн сактап калган эрдиги коомчулук тарабынан жакшы жашаган катары талкууга алынууда. Бүгүн Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы кичинекей Ибрахимге ыраазычылык билдирип, велосипед белек кылды. Каарманыбыздын атасы дагы куткаруучу катары жакшы таанымал. Куткаруучулар аталган кичинекей Ибрахимдин үй-бүлөсү менен аймактык кабарчыбыз Медер Нияз Алиев таанышып келген. Өзүм манетке чейин эле да, суу манетке чейин эле. Анан ман жууда түшүп кеттим. Кичинекей Ибрахим чоң арыктагы сууга кокусунан түшүп кеткен классташын кантип куткарып калганын айтып берди. Колдан тарттым. Манетке колун майтып койду да анан колдан тартып тарталбай сумкасынан тартып, сумкасын манекасынан тартып, анан ичинен бастым эле суу чийип, анан көпүрүк жаныга алып барсам. Кырсыктан жараат алган же сууга тумчуккан адамга медициналык биринчи жардамды көрсөтүүнү мультфильмден көргөм дейт кичинекей куткаруучу Ибрахим. Теледен көргөнүн эстеп, тез арада досуна жардам бергендиги башкаларды таң калтырууда. Поле команда спасателя. Биттас доктор, биттас пожарный, биттас вертолетто учат да, анан биттас гаишник. Биринчи мультиктен көргөнмүн да, анан неме кылганмын деп чыгарып алганмын. Анан жаткызмын, ичиден басканмын, суу ичиден чыккан. Ибрахим чоң атасынын колунда тарбияланууда. Атасы милиция кызматкери Толкун Кокоев да 2013 жылы Шараккан каналдан 10 жаштагы эки кызды аман алып калган. Үй бүлөсүндөгү азаматтардын эрдигин чоң ата сыймыктануу менен айтат. Ошол учурда Толкундун адам өмүрүн сактап калган эрдиги гезит беттеринде да жарыяланган. Ондо милицейский полкта служить этот там кадамжада. Кетип атса элдер кыйкырып калган да. Карасы эки кыз каналды чекип кеткен экен. 80 метр каналды ичтен алып чыккан эки кызды эки колу кыстар кармап. Толкунбектин баласы дагы атасынын жолун жолдоп жакшы чыктыр. Рахмат небереме. Кадамжай шаарынын ортосунан өткөн чоң арык балдардын ойной турган жерине айланган. Ал аймакта балдардын бакчасы да жайгашкан. Бирок чоң арыктын жээги жабылган эмес. Буга чейин да арыкка балдардын түшүп кеткен окуялары катталган. Муну казыш, муну топуракты алып чыгышты. Муну жери ылдый 2 метрге чейин чукурлугу. Суу келди, суу келгенден кийин балдардын баары бул жерде балык тутабыз деп неме кылышып атты. Аны мен биз биякта мен бул жерде жашаймын. Балдардын баарын көрүнбөй түшүп кетесиңер сууга менин боюмдан бийик муз эбе десем балдар күнгө куй бизчи. Кичинекей Ибрахимдин эрдигин баалап, Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы ага ыраазычылык билдирип, велосипед белек кылды. Ал 42 жыл ичинде Баткен облусунун аймагында ар кандай кырсыктардан адам өмүрүн сактап калган 10го жакын факты катталган. Медер Ниязалиев, Рысбек Мазайыт уулу, коомдук биринчи канал, Баткен облусу.